Где-то 2 жума мурда биз экономика жана фискалдык комитеттин мүчөлөрү менен көлгө барып, ошол жактагы пансионаттарды, национализация болгон пансионаттарды карап келгенбиз да. Ошол жерден «Золотые пески» пансионаттын маңдайында частный «Алма-Ата» пансионаты бар экен да. Ал кимге тиешелүү экенин билесиздерби? Есть у вас информация, барбы? Жооп берип коюңуздар. Маалымат, ким ээси, ким экенин билсеңиздер, айтыңыздар, жок болсо анда кат жүзүндө бериңиздер. Казакстан мамлекетинин жаранынын жеке пансионаты дешти да. Бул боюнча биз тактап эле, частный пансионат экен негизи. Мен бул суроону эмнеге берип атам? Ошол пансионатты, «Золотые пески» ни кыдырып жүрсөк, «Алма-Ата» частный пансионаттын, жеке пансионаттын эмесин, пирсинин тушуна келип калдык да. Пирсинин түбүн карасаңыздар, мен сиздерге кайрылат элем да, таштар менен, естественное русло рек деп айтасыңар го, естественное русло, вот течения ны мындай закупорить этип, ошо тегерегиндеги «Золотые пески», бери жак көлдүн немесин, течения сын бүт ил болуп кетип, аябай неме булганып калыптыр да. Ошол жака эмнеге көңүл бурулбайт? Биосфераны айтып кетсек да. Жеринде текшерип, сизге так жооп кылып беребиз. Бул 2 жума мурда биз менен вице премьер министр Замирбек Марипаевич кошо барып, ошол жерден госэкотехинспекциянын өкүлдөрүнө расмий тапшырма берген 2 жума мурда. Эмнеге сиз эч кимдер не в курсе деп атасыздар? Тактап туруп, сизге кат жүзүндө жооп берейин. Мен өзүм элге алайын. Менден сураныч, тактап эмес, өзүңүз барып ошол жака. Да, бир күнү барып карап келиңиз. Карап келем. Суу абдан ылай болуп, көлүбүздү аябай булгап, абдан начар мындай. Өз көзүбүз менен мына 20дай комиссиянын ичиндеги кишилер болуп барып келдик, анын ичинде беш депутат болуп бардык. Состояние сы абдан начар. Анан жеке пансионат деген, ал деген Казакстанда оппозицияда жүргөн бир пансионаттын ээси, ошол бир Кыргызстан, Казакстандын жараны, ошондой бир ситуациясы бир кызыктай экен. Пансионат иштейби, иштебейби, белгисиз, бирок пирстин состояния сы үчүн эмнегедир биздин көлдөгү ошол суунун тегерегинде, биздин пансионат тегерегиндеги, ошол Алма-Атанын эки жагындагы пансионаттагы суунун немеси абдан булганып кетиптир да. Жок, карап беребиз, текшерип, жыйынтыгын.